президент 7 апрельде элге кайрылуу жасап жатып, мен эч качан үй бүлөлүк кландык башкарууга жол бербейм деп убадасын жалпы кыргызстандыктарга берген. Азыркы КТБ мобайл менен болуп аткан окуя бул ошол өкмөттүн деңгээлинде үй бүлөлүк кландык башкарууга шек келтирип коюп атат. Анткени бизде серый кардиналдар жок азыр. Көмүскө адамдар чечпейт деген сөздөр тескерисинен чыгып, өкмөттүн алкагында ушундай мына КТБ мобайл ушундай жаман көрүнүшкө күбөө болуп атат. Ошондуктан мен ойлойм, ушул КТБ мобайлдын чатагы, КТБ мобайлдын маселеси акыры барып өкмөттүн отставкасы менен бүтөт. Өкмөт отчетун берип атканда президент келип өкмөттү колдогон. Президенттин кадыры менен президенттин саясий салмагы менен өкмөттүн отчету өткөн. Аны ачык эле айтышыбыз керек. Болбосо өкмөттүн отчету өтмөк эмес. Бирок боол окуядан кийин мен ойлойм, президент өкмөттү коргобойт. И коргобошу керек.